Kızıl üydü kıl jatpaydı. Kızıl üydü kıl jatpaydı. Aha, anan? Gelindi üydü gül jatpaydı. Gelindi üydü gül dana jatpaydı kan. Jakın hem, üyretpey turgula, üyretpey turgula. Mana jakın gelsin, ey. Irıs ıldı altımak. Irıs ıldı ıntımak. Ынтымак бар жерде ырыс бар дейт. Жакынырак келбейсиңер, сен жакынырак кел дейт. Качып бер дейт. Жетинчи. Жетинчи. Б класса? Э. Жети өлчөп бир кез. А, жети өлчөп бир кез керек экен. Силер билесиңер? Жакынырак тургула. Э. О, молодец. Ат адамдын канаты дейт. Так. Билесиңерби? Я. Жигитке 70 өнөрдү аздык кылат. А, жигитке 70 өнөр аздык кылат экен. Эркекке 50 өнөр аздык кылат экен. Я был ахну ушитый. Билесиңер, аз утуласыңар, ушул эле жигит утуп коёт силерди. 1 2 Билесиңерби? Э. Сабырдын түбү сары алтын. О, сабырдын түбү сары алтын. Сабырды оңлаңдар. Кечиресиздер, мен мынчалык күлө элек болчум, кыйыл адам берчи. Бул философиялык сөз айтууда, байкоодастарбы? Бул кыздар деген бүт айымдарга тиешелүү экен. Сабырды болгула дейт. Билесиңер, билбейсиңер, болсо жеңенесиңер, э? 1 1 Жашы болуз, жашы болуз. Аста аста жаман болуш турпаста. Ай Азамат, жакшы болуш аста аста, жаман болуш бир паста дейт. Давай. 1 2